Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Бүгүнкү 27 августка карата ошо Кыргызстандагы COVID-19 боюнча статистикалык маалыматка токтоло кетерли. Республика боюнча лабораторидук жана клиника эпидемиологиялык жол менен тастыкталган илдеттин 101 жаңы учуру катталып отурат. Бүгүн 27 августка карата Кыргызстанда коронавирус жана пневмония менен жаңы 101 бейтап катталды. Муну менен оору жуктургандардын жалпы саны 43459 адамга жеткенин Саламаттыкты сактоо министрлиги билдирди. Жаңы катталгандар: Бишкек шаарында 32 адам, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 7, Ош облусунда 10, Талас облусунда 4, Нарын облусунда 5, Ысык-Көл облусунда 18, Жалал-Абад облусунда 16, Баткен облусунда 8. Бир сутка ичинде COVID-19 илдетинен сакайып чыккандар, пневмонияны эсепке алганда: Бишкек 115, Ош шаары 12, Чүй облусу 17, Ош шаары 23, Талас облусу 15, Нарын облусу 8, Ысык-Көл облусу 24, Жалал-Абад облусу 28, Баткен облусу 33. Бардыгы болуп, бир сутка ичинде 275, жалпы 37492. Бир сутка ичинде өлкө боюнча 2 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Баткен облусунда 1, Жалал-Абад облусунда 1. Бир суткада 7 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыгарылды. Ал эми үй карантинден 12 медициналык кызматкер айыгып чыгарылды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 3116 учур катталды. Алардын ичинен 2409 медкызматкер айыкты. Бүгүн 27 августка карата Кыргызстандын аймагында коронавирус жана пневмониянын кесепетинен каза болгондор катталган жок. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал боюнча Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифингде маалымат берди. Бүгүнкү күнгө чейин өлкөдө коронавирус чуккандан кийин 1058 адам көз жумган. Башка орунун кесепетинен көз жумган адамдардын саны кошулган эмес. Жалпысынан 43459 адамдан коронавирус жана пневмония аныкталса, анын 37492 айыкты. Адаттагыдай эле ошо айыккандар боюнча маалымат берип кетейин. Мына акыркы сутка ичинде республика боюнча лабораторидук жана клиника эпидемиологиялык жол менен тастыкталган илдеттен сакайып үйлөрүнө чыгарылган жарандардын саны бүгүн 275 түздү. Мунун ичинде 115 Бишкек шаарынан айыгып чыгышты, Ош шаарынан 12, Чүй областында 17, Ош областында 23, Талас областында 15, Нарын областында 8, Ысык-Көл областынан 24, Жалал-Абад областынан 28 жана Баткен областынан 33 бейтап айыгып үйлөрүнө кайтышты. Ошол эле учурда 27 августка карата республика боюнча лабораторидук жана клиника эпидемиологиялык жол менен тастыкталган илдеттин 101 жаңы учуру катталып отурат. Мунун ичинен ошол 32 учур Бишкек шаарынан катталып атат, 32 учурдун 5 учуру лабораториялык тастыкталган COVID-19 учуру болуп атат. 1 учур Ош шаарынан катталды, бул дагы лабораториялык жол менен тастыкталган учуру. 7 учур Чүй областынан тастыкталып атат, анын ичинен бирөө лабораториялык жол менен тастыкталып атат. Ош областынан 10 учур, анын 2 учуру лабораториялык тастыкталган учуру. Талас областынан 4 клиника эпидемиологический подтверждённый болуп чыкты. Нарында 5 учуру катталып атат жаңы учурлар, анын 2 лабораториялык жол менен тастыкталган. Ысык-Көл областында 18 учур катталды, лабораториялык тастыкталган учуру жок. Жалал-Абад областында 16 учур, 16 учурдун 8 лабораториялык жол менен тастыкталган. Баткен областынан 8 жаңы учурдун ичинен 3 лабораториялык жол менен тастыкталып, мына бүгүнкү күндө ушу жалпы учурлардын саны 43459 болуп жатат. Анын ичинен 18604 учуру бул лабораториялык жол менен тастыкталган жанакындай учурлар.
И ошалды учурда клиника эпидемиология жол менен тастыкталгандары 24855 учуру бүгүн күндө катталды. Республика боюнча стационардык дарыланууда жалпы бүгүн 854 бейтап болуп атат. Амбулатордук дарылоодо бүгүн 4680 бейтап бар. Ошол дарыланып аткан бейтаптардын ичинен Бишкек шаарына 171 болуп атат стационарларда, Ош шаарына 28 бейтап жатат, Чүй областында 77, Ош областында 130, Талас областындагы бейтапканаларда 35 оору бар, Нарын областында 29, Ыскөл областында 139, Жалабат областында 154, жана Баткен областында 91 бейтап биздин ооруканаларда жатып дарыланып жатат. Лабораторийдик тастыкталган жана клиника эпидемиологиялык жол менен тастыкталып аткан илдеттин амбулатордук үй шартында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 2686, Чүй областында 423, Ош шаарында 365, Ош областында 532, Талас областында бүгүнкү күндө амбулатордук дарылоодо 3 бар, Нарын областында 27, Ыскөл областында 285, Жалабат областында 188 жана Баткен областында 171 бейтап бүгүнкү күндө амбулатордук жол менен ошо дарыланып жатат. Бир аз салыштырмалуу айта кетели, кечээкө караганда жалпы жөнүнөн 12 учурга азыраак катталып атат. Бул Бишкек шаарынан 10 учурга азайды кечээкө салыштырмалуу. Ошол эле Баткен областында 13 учур азыраак катталып атат. Бирок ошол эле учурда Жалабат областында 9 учурга көбүрөөк болуп атат. Нарын, Ысык-Көл областында 2 оору көбүрөөк катталды. Таласта 3 оорга, 3 учурга көбүрөөк катталып атат. Калган областтарда азайып, 1-2 учур азайып турган кези. Акыркы сутка ичинде республика боюнча COVID-19 илдетинен каза болгондор катталган жок. Республика боюнча жалпы каза болгондордун саны 1058 киши менен туруп атат. Лабораториялык тастыкталган COVID-19 264 каза болгон. Клиника эпидемиологиялык жол менен тастыкталган учурларда 794 менен турду. Уважаемые соотечественники, разрешите остановиться на статистической информации на 27 августа текущего года. По традиции, за сутки из наших стационаров выписано 275 пациентов, в том числе в Бишкеке 115, в городе Ош 12, в Чуйской области 17, в Ошской области 23, Таласская область 15, Нарынской области 8, Высокойской области 24, Жалабатской области 28 и Баткенской области 33 пациента выписаны и с выздоровлением ушли домой. В то же время за истекшие сутки на 27 августа выявлено еще 101 новый случай лабораторно подтвержденных и клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев, из которых значит, в городе Бишкек 32 случая, из 32 новых случаев в 5 случаях это лабораторно подтвержденные случаи COVID-19. Кроме того, в Ошской области зарегистрирован один случай. Дальше в Чуйской области 7 случаев, в Ошской области 10, в Таласской области 4, в Нарынской области 5 случаев, в Иссык-Куйской области 18, в Жалабатской области 16, в Баткенской области 28 случаев заболевания. На сегодня таким образом число случаев всего зарегистрированных
достигло 43 459 случаев, из которых выздоровели 37 492, что составляет 86,3%. В том числе за сутки выписано 275, находится на лечении 5534 человека, из которых стационарно лечатся 854 человека, а в амбулаторных условиях, то есть на дому, получают лечение 4680 пациентов. За сутки из 101 нового случая, 22 случая – это подтвержденные лабораторные случаи COVID-19, и 79 случаев – это подтвержденные клиникой эпидемиологическим путем. За прошедшие сутки случаев летальных исходов не зарегистрировано. Зарегистрировано, значит, случаи заражения двух медицинских работников. Это в Джалабадской области один медработник заразился, в Баткенской области еще один случай заражения медицинских работников. Всего 3116 случаев, из которых 2409 медработников выписаны и вернулись в обычный свой режим. Вот такая статистическая информация на сегодня. Спасибо за внимание.